Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 4 август 2023 жыл. Мен Совхоз Фрунзеде жүрөм жана мына ушул жактан үч бөлмөлүү квартира сатылып атыптыр. Ошол квартира жөнүндө силерге маалымат берейин деген. Биринчи эле болуп баруу жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Объездной жана Совхоз Фрунзеге кирип кеткен негизги көчөнүн кесилишинде турам. Бир аз эле жүрөсүздөр, туугандар, чыгышка карай, оң тарапка карай бурулган Садовая көчөсү бар. Садовая көчөсү 13-даректе, мынакей, бул жерде эле сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Анан бул трасса менен, бул Объездной менен түз чыксаңыздар, бул жакта машине базары, бул жака карай жүрсөңүздөр Сокулук, бул жака карай кетсеңиздер, Дордойго бат эле бара аласыздар Объездной менен, туугандар. И түз чыксаңыздар, Военно Антоновка жана ошондой эле Бишкек шаарынын Ош базарына карай үч маршрутка жүрөт, туугандар, Фрунзе совхозунан. И мектептери, садиктери тегерек четте, жакын жерде бар экен. Дагы эмне маалымат? Эми барып калган маалыматты үйгө жетип, квартирага жетип берейин, туугандар. Мынакей, туугандар, бул короосу. Бул подъездден киресиздер, экинчи этажга чыксаңыздар, мынакей, мына ушул квартира бүгүнкү чыгыштагы сатылуучу квартира болуп калат. Сыртты тарагында эле мынакей баннер менен ээлеринин номери жазылып турган учуру жана ошондой эле бул жакта сарай деле бар экен. Бул жакта машина койгонго жайлары, ал тарабында мондай бактар, короосу салкын, мына ушундай. Так, эми барып калган маалыматты бир чекеден берейин сиздерге. Мынакей, туугандар, бул үч бөлмөлүү квартирабыздын кире бериши, прихожка жана коридор. Түз жүрсөңүздөр, бул жакта мынакей катарынан үч бөлмө. Оң тарапка карай жүрсөңүздөр, кухня, ажаткана өзүнчө бөлмөдө, душ, ванна өзүнчө бөлмөдө. Жалпысынан 58 квадрат метр, туугандар, 58 квадрат метр болгон квартирабыз. И оң тарапта биринчи менен ажаткана өзүнчө бөлмөдө жайгашыптыр, ванна, душ мынакей. Бул жакта кухнясы, раковина чыгарылган, кухонный мебелдер, батыш тараптан терезе. Эки кабаттуу үйдүн экинчи кабатында жайгашкан. Отопление, паровой отопление, өзүнүн котелу бар экен, ошол котелго от жагып жылытасыздар, туугандар. Андан ары буякта бир бөлмөсү, спальный бөлмөсү, батыш тараптан терезеси, квартирада ремонт, полдорду качтан болгон пол. И андан ары бул жакта могу бөлмө бар. Бул бөлмөнү зал дейин десем, эки бөлмө окшош эле размерде экен. Бул жакта эле могу залга окшош экен, бул жак моундай бир бөлмө, холл дейбизби. Чыгыш тарабынан терезе, мынакей, квартирасында ремонт. И бул жагында батыш тараптан терезе жана балкону деле бар, туугандар. Мынакей. Анан бул жакта сарайы бар. Так, бул балконунун көрүнүшү. Так, бул үч бөлмөлүү квартиранын баасы 26 000 доллар. Келип көрүңүздөр, сиздерге жакса, дагы бир аз арзандатуу болот. Звонок кылып да сүйлөшүп көрүңүздөр, толугураак маалыматтарды ээлеринен да билип алсаңыздар болот. Ээлеринин номери экранда, мына ушундай, туугандар.